Аралаш интернеттен дейт. Алла ыраазы болсун, Садыралга элдин бир суранычы бар. Япония автомобилдерин, правый рульдарды кайра киргизели, жол ачып бергилечи дейт. Бизге ошолор чыдайт. Таможенный союзга чейин Фиттерди, Мазда, Демиону, Степ, Спада, Ист, Витс, Марч, Стрим 150 000 сомдон 200 000 сомго чейин алат элек. Азыр андай баа жок. Элдин чөнтөгү ошого чыдайт. Садыр акага жеткирип коюңузчу. Бизге, элге арзан япошка, Хонда, Мазда, Тойота автомобилдери чыдайт. 2010-жылга чейинки япошкаларды ташыйлы, свежий перегон япошка минебиз, элим дуба кылалы дейт. Бул боюнча менин көкүрөгүмдө турат. Баягы праворульныйларды алып келип, ошол бойдон колдонгонго негизи мен деле каршымын да. Анткени авариялардын көпчүлүгү ошолордон болот. Обгонго чыкканда көрбөй калат же болбосо неме болот. Буларды биз мамлекеттик деңгээлдеги бир программа түзүшүбүз керек. Муну, кудай буюрса, шайланып келип калсам, муну мен ошо адистер менен биргеликте муну карап көрөбүз. Анткени мамлекет баягы ташып келдире уруксат берип, бирок келгенден кийин дароо эле сол жака баягы перекидка кылганга эме кылышыбыз керек да, программа иштетишибиз керек. Муну өкмөт колго алыш керек. Муну жекелер колго ала албайт да, муну өкмөт колго алышыбыз керек. Бул жагын эми кийин карап беребиз, буюрса.